Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нур KG YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутман кеч жалпы биздин катталуучуларга жана авто сүйүүчүлөргө. Туугандар, бизде кезектеги автоунаабыз Kia Rio X Line, 2018 жылкы, 1.4 автомат коробкада. Туугандар, таксиге бар жогу даяр, ограничение, страховкасы менен. Өзүңүздөрдү коштуруп эле сразу ишке чыгып кете бересиздер. ИП менен сүйлөшүп берем деп атат. Анан пробеги 150, оригинал дейт. Анан историясында мына сол жак крылосу бар экен. Учурда төрт зимний шипованный баллондо турат. Баасы боюнча, туугандар, 730 000, плюс дагы түшүп берем деп атат. Көрүңүздөр машинаны, состояниясы бирок жакшы экен. X Line'дарды билесиздер, бир аз өйдө жүрөт обычный комплектациядан. Парктроник бар экен. Машинанын өзүнүн цвети көк, туугандар, машинанын өзүнүн цвети көк. Эми ички салон боюнча бир сыйра көрсөтүп коеюн. Мынакей ички салону. Так, машинанын өзүнүн цвети, көрүп турасыздар, ева коврик бар, евро коврик, чехолдору. Так, мынакей, бул арт жагы боюнча. Багаж боюнча мынакей бар жогу четкий, ордунда. Оптималарда ышкырат го, кыр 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 деп, кыр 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 деп. Так, жакшы, өтө сонун экен. Комплектациясы боюнча бул жерде комфорт, полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгүсү бар. Бисмиллахиррахманиррахим. Антибукс, датчик давления шины и корректировка фар и мультируль. Пробеги 154 999 экен. Штатный мафону, кондиционер, та та зимний пакет и автомат коробка. Туугандар, панель жактары бар жогу таза. Мотор жагын ачып бер, тууган. Катализатор ордунда экен, катализатор ордунда. Так, ушул крылонун бар дедиң, а? Ушул крылосу жасалган окшойт. Капоттун крышкасы дагы чечилиптир. Мотор жагы четкий от алып турат. Бул крылосу таза экен, жакшы, өтө сонун. Көрүңүздөр, туугандар, 730 000, плюс дагы түшүп берет. Видеонун темасынан номер турат, чалып байланышып көрүңүздөр.